Мына бүгүн 2022-жылдын 29-марты. Мына эшикте күн, жамгыр, шамал. Жашоочулар монтип эшикте турушат, үйгө киргенден коркуп. Себеби биякта моундай, көрүп атасыңар, шамал болуп атат, тетияктары дагы кыймылдап атат. Мына балдар менен качып кетип атышат коркконунан. Тетиякта шамалдын катуулугун көрүп атасыңар. Мына шамал, аябай катуу шамал. Бир Кудай сактасын. Бизге эч ким эчтеке жардам берген жок. Мына киргенден коркуп атышат. Кран болсо кыймылдап атат. Крандын башы учайын, учайын деп атат бияка. Бала чакасы качып чыкты. Мына көргүлө, ишенбесеңер. Мына кичине тополоң уже кыймылдап, страшный болуп атат. Үйдө отуруш кыйын болуп атат. Мына жаш балдар менен турабыз көчөдө. Бир сураган адам жок, келген адам жок. Келген жок. Акимият эме кылган, обещать эткен, вице мэр обещать эткен, анын бири жок. Мына жаш балалар качып баратышат айла жоктун айынан. Эми эмне кылабыз? Мынакей дарактар эле моминтип кыймылдап атат. Тетигилерди айтпай эле коеюн. Тетияк болсо вообще кайра солкулдай баштады. Стройкадан келишип алып туруп, мына элдерди жилье менен обеспечить эттик, тамак бердик дейт. Ал төрт квартирантты алышып алып туруп, ошонун бетине кармашып атат. Алар бул жерде жашабайт. Турат бул жакта. Эч жака кеткен жокпуз, эч нерсе жеген жокпуз. 1 сом, 15 000 эмес, 1 сом алган жокпуз биз эч кимден. Төрт квартиранттын алып коюшуп.